93 жылдан бери бүгүнкү күнгө чейин мен ачык басым жасап айта алам ушул балдардын укугу тебейленип тепселип келди анткени даже кээ бирлеринин ошол поколениянын токсон үчүнчү жылы ә, 1 класстан онунчу класска чейин окуу ұқу, окуй турган балдардын ә, тагдыры да бир жамандыққа учурады анткени анткени 98 жылдан баштап 2000-ші жылдарында мен есімде бар ұвықыбы оғындың программасы бар елі. Класс вырауниман деп Бұл деген ә, жергілікті мектептер ошол ә, көчіп келген мекендештері біздің балдарыны ә, албайды оқуға. Алса ә, 5-ші 3-ші деп алады. 3-ші 1-ші класты деп алады. Бұл жерде баланың ішкі сезімі сынат психологический ә, депрессия болды балдар балдар унижения болды. Балдардың унижениясы мектептегі эң жаман нерсе миңдеген балдар 4-5 класстан кейін мектепке барбай қойды. анткени алар өзүнүн кішкі класс балдармен менен окуйт жашы тең эмес алар класс выравнивание жанакы билимди выравнивать еттілер. бешинчи класстын баласын алып келип биринчи классқа отургуздулар Бұнда целый ошол ошол кездегі где то жыйырма миң эл болсо жыйырма миң кишинин балдары депрессия алды ә Бұл депрессианттар бүгүнкү күндө эми мындайча айтканда карапайым окубадылар мектепте алар только эмне болот кара черный рабочий болот кул болот бул мындайча айтканда ұлытқа бір до кетті. Азырқы пакаленеді болса, мұл жақында әле, 2013 жылы, бұйыл 2020 жылы, 2013 жылы, 10. августа президент хоппа деп бір указ шығарып салды. Егерде этностық қырғыстың баласы болса, этностық қырғыстың баласы окууду он биринчи классты бүтүп он алты жашка чыкканда паспорт алайын десе он сегиз жашка чейин ал паспорт алганга укукгу оқ жок он сегиз жашка чыккандан кийин мыйзамдын негизинде жарандык алуу мыйзамдын негизинде притом ал жерде мыйзамда эки бөлүк бар общий положение жалпы жарандык алыш жеңилдетилген түрдө жеңилдетилген түрдөгү жарандык алыштын он биринчи он экинчи он үчүнчү он төртүнчү статьясында он төрттө басым жасап жазылган 18 сегиз жашка толгондон кийин ә, жарандык алганга ходатайство бергенге укуктуу деп бала 16 алты жашка толду окууду бүттү он сегиз жашка чейин мыйзам негизинде күтүш керек мен 18 сегиз жашка толсом анан президенттин указы менен мен ходатайство бергенге укуктуу экенмин деп Бұл жерде да укугу чектелгенден нары тебейленип тепселіп қалды. он алты жашка толуп өздөрүнүн тең тең ошо окугандар менен паспорт алыш мезгилде ал паспорт ала албай калды бүгүнкү күндө он миңден ашуун балдар 11 биринчи классты бүтүп он алты жашка толуп паспорт ала албай ошол жалпы республикалык каттоо бар орте ошого катыша албай калдылар анткени паспорту жок